Сен ушул өзүңдүн бош убактыңда эмне менен алектенесиң бул жерде? Программа, нерселер менен. Кечээ кечке чейин эме кылып, бир команданы өзгөртүп отурдум. Мынан StartX деген команданы жазып, мынаны ачса болот да. Түшүнбөйм да, өзүң ошо кыскасы айтайын. Бул неменин терминал да, Termux. Ушунун любой компьютерде ушунча бар да. Ошол телефондун версиясы бар. Анан ушул телефонду алгандан кийин бул ар нерселерге керек да, и ар нерсе кылып иштетсе болот. Муну даже интернетке чыксам болот да, иштетип. Анан мен кечээ кечке чейин эме кылып, бир команданы өзгөртүп отурдум. Мынан StartX деген команданы жазып, мынаны ачса болот да. Бул эмне, бул старт бул? Бул баягы ачат да немени. Мына азыр ачылган, загрузка болуп бүттү. Эми мынага кирип эме кылса болот да. Мына неме ачылды да, операционный система Linux, дистрибутив Debian да. Мында неме кылып, ар нерселерди ачсам болот да. Мына немелер бар, бир мынаны ачсаң болот, мына немелерди ачсаң болот да. Ошо любой ишке бул жардам бере берет. Демек, компьютерсиз эле телефон аркылуу компьютердин жумуштарын аткарсаң болобу ушул телефондон? Ооба, эгер бир файлды же бир немени ачыш керек үчүн керек болсо, ошондо мынаны иштетсе болот да. Винлатор деген бар, эмуляция иштетет да. Бул эмуляция, то есть ошо, например, бир компьютерде немелериң бар, компьютерный иш керек, бирок жаныңызда ноутбук же немелер жок болсо, ушуну ачып эле ушуну иштете берсе болот да. Телефондон эле, смартфондон? Ооба. Анан бул өзү любой нерсе ача берет да, неме кылып, даже компьютерный игралардан. Бул жанагы компьютердагы Word, Excel деген программаларды дагы ачып, ошол жерден редактировать этип, оңдоп жазсаң болот. Да, любой нерсе, даже оор оюндарды эмне ачса болот да. Телефон күчөө карайт да, немеси мына компьютердин күчү көбүрөөк карат да. Демек, ушул программаны сен түздүң азыр, а? Бар да интернетте, GitHub деген сайтта. Жок, бул азыр сенин өзгөчөлүгү эмне? Сен эмнени жасадың ушундан азыр? Өзгөчөлүгүм эми мында ошо операционный система Linux деген, дистрибутив Debian да. Азыр ошону ачып, эми кечээ убакыт кетириш үчүн ошону скачать эткен экенмин, ачтым да эми. Кечке чейин ошону неме кылып, настраивать этип атырмын. Я нет, сперва с тебя начну, потому что твоя тема интересная. Молодой школьник. Ошондо канчанчы класста окуп каласың? 9да. 9да. Каякта окуйсуң? 11-мектепте, Бишкекте. Орус класспы? Жок, кыргыз класс. Бишкекте эми классташтарың башкалар орусча сүйлөгөндөн орусча эме болуп калдың да, орус? Жок, Москвага барып келгем. А, Москвада. Москвада да окугансыңбы? Канчанчы класска чейин? 2. Азыр бул жерде эмне кылып жүрөсүң? Татыма жардам берип. Дайтаң эмне иш кылат, эмне, кандай жардам бересиң? Атам ошо жылуу сууну карайт, биякта уборка кылып, карашып жардам беришем. Келген мыймандарды тосуп аласыңар? Ооба. Дагы эмне жумуш кыласың? Пастты карайм, ошо сууларды карайм. Бул жерде каникул, 3 айлык каникулда келесиң да? Ооба, жардам беришкен. Өрүк тересиң? Ооба.